Салам достор, бүгүн сиздер менен аябай назик, жумшак болгон булочкаларды даярдайбыз. Чуңкур идишке жылуу сүтүбүздү куябыз. 6 кашык сахарды салабыз жана 1 жумурткабызды кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. 1 кашык дрожжду кошуп, аралаштырып алабыз. Эритилген сливочный масло же болбосо маргаринди кошуп аралаштырабыз. Өлчөп алган унду салып, жумшак камыр ыйлеп алабыз. Камыр ыйлеп алдык, эми көтөрүлгөнчө 1-2 саат коебуз. Мына менде көтөрүлүп чыкты, камырым аябай жумшак болду. Эми муну бөлөкчөлөргө бөлүп чыгабыз өзүбүз каалагандай кылып. Ушундай кылып толуктоп алабыз дагы. Столдун бетине колубузду майлап жайып чыгабыз. Ундабай эле жайсак болот, аябай жумшак бышышы үчүн мындабай жайыш керек. Андан кийин начинкасын салабыз дагы. Эки жагын ушундай кылып басып чыгышыбыз керек болот, чыгып кетпеш үчүн. Жана кесип алып оройбуз. Бизде ушундай булочка даяр болду. Эми бетин жумуртканын сарысын сүйкөйбүз, кунжут себебиз. Жана 190 градуста бети кызарганча бышырабыз. 20 мүнөттө бышып чыгат. Мына ушундай болуп бышты. Аябай жумшак жана даамдуу. Сөз жасап көрүңүздөр. Сиздерге дагы жагат деген ишенимдемин. Баарыңыздарга аш болсун.